eski kolu takılacak da. Assalamu alaikum, hurmattuu telekoruuchulor. Bugün biz Batken oblastyna karashtuu Lelek rayonunda jaygashkan Katran ayılında konoktobuz. Ömürdün çeki bar, önördün çeki jok deyt elibizde. Ata-babalardan beri ulanıp kele jatkan kol önörçülüktü kanına singirip, el içinde kadır barka bölüngön Sabir apabыздын үйүндө bugün biz konoktobuz. Anda emese apabыздын önör menen keneenirek taanışabız, biz menen birge bolunuzdar. Assalamu alaikum apa, jaksızbı, den sağlıklarınız kanday? Gülü güçtü, jaksı jürüsüz bü? Jaksı, rahmat apa. Açsanız apa, alğaç uşul, kol önörçülüktü kança jaşkınızda baştadınız ele, kimden üründünüz? Köşögönü кичинемден апамдан үргөнгө мен муну сайманы сайып 20 жашымда турмушка чыкканыбызда мындай көшөгөнү берген апамдар шундай көшөгөнү. Ал бул пайдалуу үйдүн көркүн ачкан, кыздарга сепке берген ушуларды. Арка балыш деп бут сайма көшөгө. Сайманын аты эмне деп аталат апа? Кирес деп аталат. Бул кирес. Bunun bolgonu kires bunu köşögönü kızlarga küyöge tiygende üşün betine tartıp bergen. Ama no bul bolso bul platinse dep platinsenin ordoga sayman sayıp torun tokup koldu. Bunun özüңüz жасагансыз э? Бул торундагы өзүңүз токуган сайман саймасындагы өзүң сайгансыз э бардыгын. Муну дагы өзүм сайгамын. Mana onu torunu kurçoktu kol menen kurçok men tokkanbız mundagı kızlara şunday bergen azır platin sen orduğa şun berip jürgön şunda kızlar apa bul jiptin aты эмне деп аталат могу атынын мулина топчучук деген муну мурда топчучуктар чыкты ошону азыр мындайлар жок кирескке кирес кылып тиккен мында дагы кирес. Demek bunlar burada betarçı orduna verilecek eken, e? Az ele vakit gidiyor. Bunu tez sayma saysan bir iki günde, üç günde bitiriyorsun. Hmm. Bir günde bir gülünü bitiriyorsun, bir günde bu yağın tok koyuyorsun. Kırıcı oğun. Bu özü dayar bulur, değil mi? Bunun dayar bulur. Dayar. Alıp durup dayar. O şunda bu sizin sevinizge gelgen buyumdar bu şunda. Sevimdeki bet açu. Sizin gelin bolup kelgeniñizge kança jıl boldu apa? 40 jıl. 40 jıl boldu, e? 40 jıl. 40 jıldan beri. Mineki 40 jıldan beri hiç buzulbastan oşol boyda saqtalıp atat. 45 jıl boldu. 45 jıl. 45 jıldan beri hiç nersesi buzulbastan oşol boydun sopsonun bolup saqtalıp turat, e? Bular da oşondoy ele bet açun türleri eken, e? Bunda oşondoy. Saymaları, oğun saymalarında gana ayırmalar var eken. Mana balış, jastık. Bizde kızga sepke berilet. Balış. A bu bir jastık bolat oşunda, bir balış. Bir juu mene. Bunu apa bunu kança günde jasap ötösüz? Bunu jakın bir ayga jakın tigesiz. Bir ayga jakın jasaysız. Bu saymanın 15 günde bitiriyorsun saymanı. Saymanın adı emne? Bu jastık saymanın adı. Jazdık deyin saymanın. Sayman adı oşunda ya? Jastık. Bal jastık bol. Jok mu sayman adı hiç? Basma bu. Basma. Daha kanday türlüleri var bunun? Bu dağı basma. Bu dağı oşunda eken ya? Bu başkaca sayman. Bu başka balıkçı menen bu. Balıkçı menen. Bu demek bu jazdık bolat eken al emi bundan balış jazalat eken e. Apa balış menen jazdıktın da ayırmasını ayta kelseңiz. Ayırması bul padışka bolup başka koyulat kichine. Bu bir adamga bir adamdık eken e. Bir adamga ayrılat eken bu. Al emi bunu uzun balış. Bunu eki adamdık. Bu eki adamdık bolat eken e. Körpönün ortosuna koyulup jiyilat. Төшөк. А бул жиптер чапа эч нерсе болбойбу?
Bu işteki bolboy. Kaçça yıldan beri sakталып турат экен, бузулбайты? Шерстен бол, чуктары. Bunun barını siz oşol 20 yaşınızdan baştap öyle özünüz tigip, özünüz üyrөнгөнсүз, э? Апаңыздан калган өнөрбү бул же? Апаңдан калган өнөр үйрөнүп ошо. Э, апаңыздан үйрөнгөнсүз, э, мунун барын. Ошол саймачылык менен алектенгенде сизге мындай жан дүйнөңүздө тынчтык болуп, рахат тартуулайбы ошол нерсе? Жакшыбы? Кооз болуп тиккен сайын кызыгып сайман саясын. Жакшы болгон сайын андан бетер шыктанып дагы жазагыңыз келип, э? Сайсыз болу. Дагы кандай түрлөрү бар, апа? Бардыгы. Ар кандай саймалардын айырмасы бар экен, э? Ооба. Кээлер крест түрүндө, кээлер басма, э? Муну басма дейт. Буларды басма дейт. Муну Bu tüş giyizdi, kres kılat. Apa, bu uşul önördü siz özünüzdün kızlarınızga, kelinlerinizge üretu atas mı? Ova, ürgütkün kızlarıma, ürgütkün mana ürgün mana. Bu soğuğu salçı, gilemçe. Gilemçe. Cünnön iyirilgen. Özünüz iyirilgen size? Ova, özüm iyirgemin. Çoğun gilem kızlarga sep verilgen de, onda çoğun gilemder verilet. Bu küçüne А буну апа кандай биринчи сүрөтүн тартып алып, анан кийин жасайсыздар да? Сүрөтүн тартып эсептеп салабыз. Ар бирин санап эсептейсиз. Эсептеп салып, жүү эсеп менен бүтөт да бул да. Анда математика илимин аябай жакшы билет турбайсыздарбы? Так билет экенсиздер. Эми ушул бир килемчени бир жагы оң, бир жагы тескери да, буягы тескери да. Буягы оң да. Бир килемчени жасаганга канча убакыт кетет? Буга бир 10 күндөй убакыт кетет кичинесе. Мындай чоң Килем жасаганга ого бир ай кетет мындай. Ушунучу апа, эгерде сатыкка койчу болсоңуз да канча сомдон болот? 400-500 болот. 500 сом. Орто эсеп менен 500 сом болот экен, э? Аябай сапаты дагы аябай эң жакшы экен. Бул пайдалуу жүнүн, койдун жүнүн ийирип, ыранга салып, боёп пайдалуу бул адам. Ар бирин өзүңүздөр боёсуздар. Ооба, өзүбүз. Башка чет мамлекеттен келген коноктор да кызыгып алышат деп уктум апа. Ал кызыгып алып кетет сатып. А бул ошол эле мана сиз өзүңүздөр жасагансыздар, э, буларды дагы. Өзүбүз жасаганбыз. Муну апа канча күндө жасадыңыздар? 15 күндө эле жасап бүттүңүздөр. 4 адам отурса, кесип. Узуну туурасы канча метр? Узуну 4 метр, туурасы 3 метр. Узуну 4, туурасы 3 метр экен, э? Мунун дагы саймалардын бардыгын биринчи тартып аласыздар, э? Эсептеп, жазып, чызып алып, анан кийин эсептеп салабыз. О, жипти эсептеп турсаңыз, анан туура эмес болуп калган учурлар болду эле, апошун жасап жатканда же болот. Эсимден чыгып адаш байлап кетсең болот эми. А андай учурда эмне болот? Болгону сүрөт эле бузулуп калат, э? Же кайра бузуп кайра жасайсыздарбы? Бузулуп калат, кайра сөгүп анан кайра жасайбыз. Мунун жүл дейт, анан бүгүнкүнү арабы дейт. Ол какма болуп саналат. Апа, ушул бир килемдин салмагы канча болот болжол менен? Оор болсо керек, э, башкаларга салыштырганда. Ооба, 10 кило кара, 15 кило кызыл кетет. Салмагы ошонун эсептеп чыгат да. Жалпы 25 эриши 4 кило болот. 8 кило болот. 30 килограммга чейин жүн кетет экен да, э? А бул төмөн жактагы дагы ушундай эле бир түр экен, э? Бунун ал башка түрү арабы дейт аны. Мынанын жүн дейт муну. Буга 10 кило кара бул ден соолукка пайдалуу. Ден соолукка кандай пайдасы бар апа? Мисалы ушул кийизде аябай пайдалуу деп көпчүлүгү сунуштап, медицинада дагы айтып жатышат да, ошол сиз дагы кененирээк маалымат берип өтсөңүз. Бул жүн адамга пут ооруга, бел ооруга бул пайдалуу ылык. Ал синтетикке караганда бул муну жүнүн, койдун жүнүнөн болгон бардыгы. Мунун аркагы дагы койдун жүнүнөн. Мына ериш пахта. Өзүңүздөр жасайсыздар анын баардыгын. Өзүбүз колдо ийип жасайбыз. Жылуу дагы, э? Жылуу. Табигый. Табигый. Мына тийипте ийип жасайбыз да. А, ошондо бул
Жиптердин бардыгын э ирип жасайсыз. Ошентип ирип жасайбыз. Азыр энди современный болуп көп ток көтүп жатат. А колдор ошентип ирип жасаган. Кана апа мен да кылып көрөйүнчү. Буну? Буну өзүңө карап. Айлантышым керек пе? Тизеңе кой. А, бул жакабы? Анан? Мында айлантыш керек э? Бир тарапка айлантыш керек. Бир тарап айлантасың. Жыгачынан. А, жыгачынан айландырыш керек э? Көрүп турабы? Манеке. А, так болсо. Бул бардыгы бир тарапка айланыш керек э, ошондо. Бир реттеп түрүп коесуң бул. Буну да өзүңүз жасагансыз. Бул да жүндөн жасалганбы же? Пуладан. Пула? Жибек. Жибектен жасалган экен э? Жибек. Апа айтсаңыз ушул Сабыр атабыздын аты маданият үйүнө айылда көчөгө дагы берилген экен да. Атабыз айыл үчүн кандай иштерди жасады эле? Атаң өтө билгич, өтө сезгич киши болгон. Элге элдин баарынын башчы болгон. Ал ишини так аткарган киши болгон да мен Абышкан. Ал сөзүгө так турган, өтө көрөгөштүү, өтө билгичтик адам болгон. Ал элди баардыгын алдына өткөрбөгөн адам болгон да, ушундай. Ал 63 жашында өтүп кетти, пайгамбар жашында. Ушул дарактары мына отургузгандары мына алма бактары. А маданият үйүнө канчанчы жылы аты ыйгарылды? Бул нечинчи жылы? Бүтүрбү? Былтыр ыйгарылды. 2018 жылы атын ыйгарды шетке элдер өзү. А бул жактагы жашыл бактардын баардыгын ушул атабыз өзү тиккен э? Атаң өзү тиккен муну. Кичине бүт. Алма, көчөт, келас, нак, неме. Канча алманын канча түрү бар бул жерде? 3 түрү бар. Көчөнүн атына ошондой эле бул айылдагы бир көчөгө дагы аты ыйгарылган экен да. Ошол жөнүндө да айтып берсеңиз. Айылдагы көчөдү Өзгөрүш айылына коюлган катыраңы центр жолго. Өзгөрүш. Атыны ыйгарганда бул кишидей адам жок. Кишинин атын коюш керек деп. Ассалому алейкум достор. Бүгүн биз Нурмухаммед Ташмаматовдун үйүнө конокко келдик. Азыр аны менен баарлашып, бир күндүк жашоосу менен таанышабыз. Анда эмесе кеттик. Саламатсыздарбы? Кутмандуу таңыңыздар менен. Биз Марва ТВ телеканалынын атайын сиздер үчүн конокко келдик. Кандайсың Нурмухаммед, жаксыңбы? Ден соолуктарың кандай? Окууларың кандай, жакшы жүрөсүңбү? Биз бүгүн атайын сенин үйүнө конокко келдик, сенин бир күндүк жашооң менен таанышайын деп. Үйрөтпөйсүңбү? Тура эле урлатамбы? Вау!